Кутмандуу күнүңүздөр менен, урматтуу телекөрүүчүлөр, радиогармандар, республикалык штабтын пресс-борборунда өзгөчө кырдаал жана өзгөчө абал режимдеринде ветеринардык жана фитосанитардык коопсуздук боюнча мамлекеттик инспекциясынын жүргүзгөн ишмердүүлүгү тууралуу ветеринардык жана фитосанитардык коопсуздук боюнча мамлекеттик инспекциясынын төрагасы Жумаканов Калысбек Туратбекович маалымат бермекчи. Маалымат жыйынды брифингди түзүүдөн ЛТР, КТРК, АТО 24, 5-чи канал, Пирамида телеканалдарынан, облустук медиа борборлордон, Кабар Кыргыз улуттук маалымат агенттигинен, Эл ФМ, 1-чи радио, Кыргыз радиосу, Марал ФМ радиолорунан, ЛТРдин YouTube каналынан, Facebookтан Кыргыз өкмөтү, социальное правительство, МТРК, ЛТР жана 1-чи радионун баракчаларынан көрүп уга аласыздар. Добрый день, уважаемые телезрители, радиослушатели. Мы начинаем брифинг в пресс-центре республиканского штаба о деятельности Государственной инспекции по ветеринарной и фитосанитарной безопасности в период действия режима в чрезвычайной ситуации и режима чрезвычайного положения. Расскажет председатель Государственной инспекции по ветеринарной и фитосанитарной безопасности Жумаканов Калысбек Туратбекович. Прямой эфир брифинга вы можете посмотреть и услышать на телеканалах ЛТР, КТРК, Алату 24, Пирамида, 5-й канал, через областные медиа-центры, а также через Кыргызское национальное информационное агентство Кабар, на радиостанциях ЛФМ, Биринчи радио, Кыргыз радиосу, Марал ФМ, на YouTube-канале ЛТР и в Фейсбуке на страницах Кыргыз өкмөтү, социальное правительство, МТРК ЛТР и Биринчи радио. Андамесе Калысбек Туратбекович, сөз сизде. Рахмат. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер. Ветеринардык кызматтын негизги максаты бул республиканын аймагында эпизодиялык туруктуулукту камсыздоо негизги ушул максат болуп эсептелет. Бул боюнча азыр бизде ушул бүгүнкү күнгө эпизодиялык абал туруктуу сакталып турат. Азыр 2020 жылдын 4 айына ушул биз карап көрсөк, бизде болгону ушул 43 жугуштуу оорулардын очогу катталган экен. Бул былтыркы жылга салыштырмалуу 4 очокко аз болуп атат. Анан эми азыр бизде ушул пландуу түрдө жасалуучу ооруларга каршы атайын иш чаралар бекиген. Ошол иш чараларды негизгиси булар жазгы жана күзгү иш чаралар болуп экиге бөлүнөт. Мына азыр ушул мезгилде биз жазгы ушул ветеринардык эмдөө, изилдөө иштеринин баарын толугу менен жасап бүттүк. Мына азыр мал ушул мезгилде жазгы жана жайкы жайлоолорго чыгып атат. Мына азыр баардык жерлерде ушул биз жергиликтүү бийлик органдары менен бул ишти тыгыз алып барып атабыз. Ветеринардык көзөмөлдөн өткөн ошол баардык ошол вакцинациялардан, эмдөөлөрдөн өткөн мал гана азыр жайлоого чыгыш керек деген максатты көздөп иш алып барып атабыз. Бүгүнкү күнгө эпизодиялык абал, мисалы биз өзгөчө коркунучтуу, өтө коркунучтуу, анан жана трансчегаралык экономикага зыян алып келе турган, баттарай турган оорулар бар. Ошол оорулардын саны азыр 7 оору. Ошол 7 ооруну мамлекет өзүнүн мойнуна алат дагы ошол каражаттар менен камсыз кылат да. Бүгүнкү күнгө биз ошол 7 ооруга каршы баардык вакциналар менен лабораториялык изилдөө диагностикамдар менен толугу менен камсыз болгонбуз. Баардык ар бир ветеринарга чейин ошол дары дармектер жеткизилип берилген февраль айына чейин эле. Анан бүгүнкү күндө ушул азыр өтө коркунучтуу жанагы шарп, күлдө кот, оспа деген оору, чума, сибир жарасы жана кутурма деген сыяктуу оорулар биздин республикада катталган жок. Булар өтө коркунучтуу оорулар. Ал эми баягы мындай малга тиешелүү кээ бир мындай оорулар жана мен айтып өттүм, 43 пункт болду. Былтыркы жылга салыштырмалуу 4 эсе, то есть 4 пунктка аз катталды. Анан азыр негизинен жалпы эпизодиялык абал республиканын аймагында туруктуу десек жаңылышпайбыз. Биздин лабораториялар азыр 19 лаборатория республиканын аймагында иш алып барып атат. Ошонун ичинен 2 лаборатория бул Бишкек шаары менен Ош шаарында бир улуттук статуска ээ болгон Евразэстин реестрине кирген лабораториялар. Булар азыр баардык изилдөө иштерин жана сыртка чыгып атканда иште өндүрүлүп аткан мал чарба продукцияларына тиешелүү баягы өздөрүнүн экспертизаларын берип атат. Мындан сырткары бизде азыр 1,720,000 башык ири мүйүздүү мал идентификациядан өткөрүлгөн. Ал эми жаңы туулган малга болсо баардык жерде азыр бизде каражаттар жетиштүү. Бул боюнча жеке ветеринардык адистер иштерин алып барып атат. Андан сырткары 22,500 чочко
Кыргызстанда идентификациядан өткөзүлүп, бирдиктүү базага киргизилди. Биз азыр мындай толугу менен айта алабыз, Кыргызстанда ири мүйүздүү мал менен чочко толугу менен идентификациядан өттү деп. Андан сырткары мына бүгүнкү күнгө бизде 65 асыл тукум жылкы чарбалары, фермалары бар экен. Ошонун 49 фермасында 1380 башты биз азыр атайын чиптерди кийирип идентификациядан өткөзүп бирдиктүү базага киргиздик. Ал эми 16 тукум жылкы чарбада, асыл тукум чарбада биз ушул 1-июлга чейин толугу менен ошону бүтөлү деп атабыз. Ал бунун үстүндө иштер жүрүп атат. Андан сырткары бизде канаттуулар чарбалары бар, балык чарбасы бар, анан аары бал өндүрүү боюнча чарбалары бар. Ушулардын баарын азыр мамлекеттик регистрациядан өтүп атат. Мына алып айтсак, канаттуулар азыр 28 чарба өткөрүлдү. Балык чарбасынан 42 чарба 274 балык өндүрүлгөн көлмөсү менен өткөрүлдү. Ал эми 149 аарычылык менен алектенген чарбалар, булар мамлекеттик каттоодон өтүп бирдиктүү жанагы базага киргизилди да. Анан мындан сырткары бизде азыр 137 ишкана Евразиястын бирдиктүү реестрине киргизилип, бул чарбалардын баары тең. Азыр 137 ишкана өзүнүн продукциясын үчүнчү өлкөлөргө, Евразия өлкөлөрүнө чыгарып атат. Булар алып мындай санап өтсөк, сүт өндүрүү боюнча 27 ишкана, бал өндүрүү боюнча 41 ишкана, балык өндүрүү тарабында 25, этти кайра иштетүү 14 ишкана, анан улуттук сүт өндүрүүчү ишканалар 2, жанагы Шоро сыяктуу чоң компаниялар, анан мал союучу жайдан 6 ишкана, тоок өндүрүүчү ишканадан 3, асыл тукум чарбалардан 6, тоюк даярдоочу ишканадан 3, анан азык түлүк сактоочу складтар 10, ушулардын баары бирдиктүү реестрге киргизилген. Муну бардык Евразиядагы кирген мамлекеттердин баары баягы тааныйт реестрден. Анан булар ошол өздөрүнүн продукцияларын башка өлкөлөргө экспорт кыла алат да. Анан жакында эми азыркы биздеги ушул экономикалык жана бир социалдык кыйынчылыктарды алып келип аткан мурунки COVID-19 боюнча, оорусу боюнча дагы бир аз токтолуп кетейин. Мына биз бул тарап, бул багытта дагы көп иштерди алып бардык. Биз көп жоопкерчиликти өзүбүздүн мойнубузга алдык. Мисалы алып өтсөк, азыр бизде 32 чек ара өткөрүү пункттарында 145 ветеринардык инспекторлор иш алып барып атат. Анан бардык ушул өткөрүү пункттарындагы жанагы транспортту дезинфекциялоо иштерин биз өзүбүздүн мойнубузга алганбыз. Ал жерде ветеринардык көзөмөлгө жаткан жүк барбы жокпу, жеңил машинеден баштап биз ушуну өзүбүздүн мойнубузга алдык дагы. Азыр 18 жанагы автотранспорттук транспорт бар, ДУК деп коебуз. Ошолор ушул пункттарга жайгашкан дагы биздин ветеринардык адистер азыр бүгүнкү күнгө 49363 авто унааны дезинфекциядан өткөрдү бүгүнкү күнгө. Андан сырткары 77500 жанагы жүктөр текшерилип, ошонун ичинен 30 жүктө ветеринардык санитардык бузуулар катталып, булар кайра кайтарылган да. Анан ушул жагынан дагы чоң жумуш бул биздин ветеринардык адистер. Ушуну биз өзүбүз мойнубузга алып, ушул жагын азыр толугу менен ишке ашырып атабыз. Мындан сырткары биздин 2 лаборатория жана улуттук статусу бар деп атпайбызбы? Ошо менен Бишкекте 2 лаборатория бизде толугу менен акыркы жабдуулар менен жабдылган. Жанагы ПЦР жабдуулар бизде эң акыркы үлгүдөгү жабдуулар. Биз ушул 2 лабораторияны, анан биздин вирусологдорду, адистерди дагы ушул медициналык кызматка жардамга бергенбиз. Ошол адамдардын арасындагы жана COVID-19 изилдөө боюнча дагы биздин 2 лаборатория активдүү иштеди. Ошол биз өзүбүздүн реагенттер менен өзүбүздүн жана расходный материалдарды коет, ошол ПЦР оборудованияга керектелген адистерибиз менен ошол жардамды бердик да. Бул жагында дагы биз иштерди алып бардык. Анан кийинки убактарда мооки социалдык тармактарда бир ар кандай видео материалдар тарап элди дагы мындай дүрбөлөңгө салган учурлар кездешти. Бул жанагы Ысык Көл областындагы Түп районунда бир чарбада бир жылкы мындай өлүп жатканы, өлгөнү ошону тартып анан социалдык тармактарга коюп анан чагылдырган учур катталды.
Ошол эле, видео материалга дагы бир эки бири-бирине дал келбеген, ал жерде катталбаган башка бир дагы бир видео материалды кошуп анан как будто ушул бир жылкылар Кыргызстанда кырылып аткандай бир ушундай маалыматтар тарап кетти. Эми мен дагы ушул учурдан пайдаланып айта кетишим керек. Бул эми социалдык тармакты пайдалангандын дагы өзүнүн тартиби болуш керек, өзүнүн маданияты болуш керек. Анан элди дүрбөлөңгө салып эле анан ар ким эле ушул эч кандай жоопкерчиликти сезбей ушундай кылган туура эмес болду. Ал боюнча биз толук изилдөөлөрдү жүргүздүк. Атайын ошол жылкыдан алынган каны, ошол ички органдарын баарын текшерсек, ошол жерде төрт баштын төрт эле баш бар экен ошол жерде. Калганын баары жайлоого чыгып кеткен. Төртөөнү тең алдык. Бирөө өлдү, үчөө ошол түрү турат азыр дагы. Анан ошол грипп, жылкынын грипп деген оорусу бар, вирустук оору, эми тарап бат тарап кете турган. Андан сырткары ренопневмония, бул дагы вирус чакырат, герпес вирус деп коет. Эми адамдарда кээде мындай учук чыга калып оозун тегерегенде болуп атпайбы, ошол түркүмүнө кирген ошолордун кат ооруп айыкканы аныкталды да. Негизинен анан азыр дагы эле лабораториялык изилдөөлөр уланып атат. Эми бул балким бул жугушсуз эле оору, бирок кандан жанагындай антитела табылгандыктан биз ошону жария кылдык. Анан дагы биз жыйынтыгын айтабыз, бирок дагы башка жерлерде мындай кырылып кеткен, өлүп кеткен андай мал жок. Эми ушул жагынан кичине этият болушубуз керек, анткени коңшу мамлекеттер дагы кээ бирөө уже чалып коллегалар кайрылып атат. Силерде эмне болуп атат, бул канча малыңар кырылып кетти деп. Анан эми ушул бир жерде бир башта, бир жерде миллионго жакын жылкы болсо ошонун ичинен эми бирден экиден өлүмгө дуушар болот да. Балким кене чагып алдыбы деп атабыз балким. Эми азыр изилдөөлөр жүрүп атат. Эми биз аягын айтабыз, бир баш үчүн ушунчалык мындай дүрбөлөңгө түшкөн ушундай учурлар катталып атат. Ошондуктан мен бир маданияттуулукка, анан биз өзүбүздүн республикага зыян келбеген бир жагдайларды биз биринчи карашыбыз керек. Ушул жагынан кайрылып кетким келип атат да. Мен мындай кыскача ушул. Эми азыр бизде эпизодиялык абал айтып атпаймын, бизде салыштырмалуу өтө жакшы деп айтсак болот. Эч кандай кооптонуулар жок, мал болсо жайытка кетип атат. Баардыгы вакцинациядан өттү, ветеринардык адистердин баары жер жерлерде мобилдүү, жер жерлерде көзөмөл күчөтүлгөн. Баардык жерде бизде ушундай иштер жүрүп атат. Аны биздин фермерлерибиз, биздин мал кармаган жарандарыбыз өзү жер жерлерде карап атса керек, сезип атса керек. Ал эми жанагы адамга жуга турган дагы оорулар болот. Мисалы Сибирь жарасы, бруцеллез, эхинококкоз деп жылдан жылга бул биз жанагы иттерди дарылагандыктан эхинококкоз абдан азайып атат. Ар бир райондо азайып кетип атат. Бруцеллез болсо мындан бир 5-6 жылга салыштырмалуу 5 эсе азайды. 5.8 эсе так айтканда адамдардын арасында азайды. Анткени адамдан адамга жугпайт, бул только малдан жугуп келген. Азыр биз ушул активдүү түрдө койду дагы, уйду дагы вакцинациядан өткөзүп атабыз. Мына ошонун натыйжасында мындай зоноздук оорулар деп коебуз, малдан адамга кете турган оорулар республикада кескин түрдө азайып атат. Рахмат Калысбек Туратбекович, мүмкүн болсо расмий тилде маалымат алсак. Уважаемые соотечественники, главной задачей ветеринарной службы является обеспечение эпизоотического благополучия в стране. На сегодняшний день мы можем твердо сказать, что эпизоотическая обстановка в республике стабильная. На сегодняшний день животные сейчас перегоняются на весенние и летние пастбища. Наши мероприятия, они в основном разделяются на две части, то есть весенняя вакцинация и осенняя вакцинация. Как раз в этот период мы завершаем весеннюю вакцинацию животных. Мы полностью обеспечены средствами защиты животных от болезней. На сегодняшний день особо опасные болезни, как яшур, сибирская язва, оспа, чума, мы можем перечислить 7 болезней, которые, против которого мероприятие осуществляется за счет государства, они полностью завершены и полностью мы имеем обеспеченность по этим вакцинам. На сегодняшний день, вот за 4 месяца 2020 года всего зарегистрировано 43 неблагополучных пункта. Это говорит, что 4 пункта меньше, чем прошлый 2019 год.
И мы имеем относительно стабильную ситуацию в этом году. Наши лаборатории, всего у нас по стране 19 лабораторий, из них две лаборатории в городах Оши и Бишкек, они имеют национальный статус, то есть они находятся в реестре Евразес, и они полностью обеспечивают выдачу соответствующих заключений и экспертиз, на, чтобы диагностировать болезни животных и чтобы обеспечить экспорт производимой в Кыргызской Республике животноводческой продукции. На сегодняшний день мы имеем в реестре Евразес 137 предприятий. Эти предприятия они могут свободно реализовать свою продукцию в страны-члены Евразес и другие третьи страны. Если перечислить по отраслям, из них 27 предприятий они занимаются переработкой молочной продукции. 41 предприятие это в области производства меда, 25 предприятий рыбные предприятия и 14 предприятий по переработке и убою животных и по переработке мясной продукции. Вот эти предприятия они полностью сейчас работают, но по сравнению с прошлым годом, конечно, это немножко цифры у нас низкие, потому что это карантинные мероприятия, связанные с COVID-19, они немножко там повлияли. Но все предприятия сейчас они без препятствий они начинают вот работать. Да? Кроме того, по COVID-19 ветеринарная служба тоже активно включилась по этим мероприятиям по республике. На сегодняшний день в 32 пунктах перехода государственной границы работает 145 ветеринарных инспекторов. И мы занимаемся сейчас, мы полностью брали на себя ответственность по дезинфекции всех автотранспортных средств, пересекающих государственные границы. На сегодняшний день более 49 300 автотранспортных средств прошли дезинфекцию, и 77 500 грузов было осмотрено, и из них в 30 случаях было выявлено нарушение ветеринарно-санитарных правил, и эти грузы были возвращены назад. Наши лаборатории, две лаборатории в городе Ош и в городе Бишкек тоже активно работали совместно с медицинской службой в выявлении COVID-19 среди людей. Две лаборатории, у нас вирусологии, у нас два отдела на юге и на севере с ПЦР-оборудованием и расходными материалами. Они активно работали и помогали медицинской службе для диагностики COVID-19. И последнее время я хотел бы, пользуясь случаем, остановиться. В социальных сетях были видеоматериалы, якобы у нас в Кыргызстане идет массовый падеж лошадей от неизвестной болезни. И это был один случай был в Тюбском районе, в селе Михайловка, там в одном хозяйстве, там 4 головы только остались, остальные лошади были, они выгонялись на летнее пастбище, и из 4 голов одна голова пала, да, вот по видеоматериалам тоже так показались, и этот случай был расследован ветеринарными специалистами. Мы проверяли в ветеринарной лаборатории все эти образцы крови и внутренние органы. И выявили в одном случае из 4 проб грипп лошадей. И в четырех случаях ринопневмония. Эти болезни, грипп и ринопневмония, они являются вирусными болезнями. Они быстро и легко распространяются. Но от этих болезней животные, они
не погибает, падеж летальный исход случается в единичных случаях, поэтому мы сейчас дальше исследуем материалы. Может быть, это был вообще не заразная болезнь, может быть, там укус клещей. Мы сейчас пока не можем сказать, сейчас пока идет еще идет исследование образцов, поэтому мы сейчас давали промежуточный анализ, то есть вирусные переболели, да, но при том, пользуясь случаем, я бы хотел остановиться, что я, некоторые наши граждане, они безответственно как так поступают и сразу постируют эти материалы на социальных сетях, и другие граждане наши или наши соседи, есть другие государства, потому что они тоже просматривают и думает, что у нас ситуация очень сложная и как-то у нас не принимаются меры. Такого нету. Мы можем твердо сказать, что таких особо опасных болезней заразного характера у нас в республике нет. Ситуация стабильная. Всегда ситуация находится под контролем Государственной ветеринарной службы. Спасибо. Спасибо. Спасибо, Калысбек Туратбекович. Урматтуу телегөрүүчүлөр, радиогармандар, сиздерге ветеринардык жана фитосанитардык коопсуздук боюнча мамлекеттик инспекциясынын төрагасы Жумаканов Калысбек Туратбекович маалымат берип өттү. Брифингди түзүүдөн ЛТР, КТРК, Лото 24, Пирамида 5-чи канал телеканалдарынан, облустук медиа борбордон, Кабар Кыргыз улуттук маалымат агенттигинен, ошондой эле Эл ФМ, Биринчи радио, Кыргыз радиосу, Марал ФМ радиолорунан, ЛТРнин YouTube каналынан, Facebook'тан, Кыргыз өкмөтү, социальное правительство, МТРК ЛТР жана Биринчи радионун көрүп угалдыңыздар. Көңүл бурганыңыздарга рахмат.